Эфирде жаңылықтардын кечки чыгарылышы, саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү көрмөктө. Медицина тармагындагы коррупцияны өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев саламаттыкты сактоо министри менен талкууга алды. Ортомчуларга алданган Надира Календарова эми үйдөн жок же акчадан жок кайда барар айласын таппай турат. Медреседе билим алган жаштар эми кесипке дагы окутулат. Тийиштүү долбоор Америка элчилиги тарабынан каржылана турган болду. Ош шаарынын мэри кечээ Амир Тимур аймактык кеңештин калкы менен жолугуп, көйгөйлөрүн угуп келди. Ошто 3 балалуу майып энени риэлтерлер алдап кеткен. Өзүн Ош риэлтер ишканасынын кызматкери деп тааныштырган адам 2013 жылы Надира Календаровадан үй алып беребиз деп акчасын алганы менен документтерин берген эмес. Учурда үйдүн ээси Надира Календарованы сотко берип үйдөн чыгып кетүүсүн талап кылууда. 3 баласы менен барарга жери жок же акчасын талап кыларга алы жок аял Оштогу телеканалына жардам сурап кайрылган. Теманы Жылыс Капарова улантат. Аябай ремонту начар үй. Начарле бул жактардын анан бул жердердин бардыгын өзүм пишетер менен тапкан акчага ушуларды өзүм кол менен жасатып алган усталарды жалдап. Бул аял 2013 жылы риэлтерлердин сунушу менен Разакова 42 же номер 10 жатаканадан бир бөлмөлүү батир сатып алган. Ортомчулар андан 380 миң сом алганы менен үйдүн документтерин толук бүтүрбөй алдап коет. Учурда үйдүн мыйзамдуу ээсимин деген Фатима Калдарова аттуу аял тез арада үйүмдү бошотуп бер деп талап кылууда. Мен бул үйдү саткан эмесмин, бул үйдү менин сиңдим сатып кетиптир. Сен кимден алсаң ошонун акчаны кимге акчаңы берсең ошонун акчаңы алып алгын, мага үйдү бергин деп талашып жатат. Ошондон бери биз соттошуп азыркы күндө мени үйдөн чыгарганы жатат. Менин ниетим ушул үйдө жашап калуу. Себеби мен башка ала турган акчам да жок, карылашар эч кимим жок. Себеби ата энем өтүп кеткен менин. Алданганын кез сезген Надира Календарова ортомчу болуп акчасын алган Айбек Жолдошов аттуу Ош риэлтердин кызматкерине телефон чалып алдыра албай, издеп таппай жаткан кези. Биз жолдошторунун бири болгон Эмил аттуу мырзага чалып, бир айдан бери дайынсыз жок, башка жака көчүп кетти деген жооп алдык. Бул аралыкта Надира Календарова соттон сотко чуркап өз укугун коргоонун жолун таппай убара. Саткан ортомчу Жолдошов Айбек үйдү сага Калбай Фатима өзү келип өткөрүп берет деп мага ошо Калбай Фатимага таандык үйдүн ордердин өзүн паспортунун көчүрмөсүн берген. Атайын Россиядан келдим, ушул үйдү өткөрүп бериш үчүн сенде мен келсем дагы жоксуң деле эже келсеңиз жакшы болуптур. Мен сизди издеп Карасууга чейин барып келдим, эки жолу бирок таппадым, келгениңиз жакшы болуптур деп анан чай коюп отурдук. Отургандан кийин мага документтерди бер, мен копия кылып алайын деп ушинтип айтты. Деле чоң эле аял эле апаман дагы чоң аял экен, анан мен анын жашын урматтап ишенип ал эжеге берип коюпмун. Анан ал эже ошентип документ алгандан кийин 15 май күнү үйүн издеп таап бардым мен. Барсам мен сага документтерди дагы бербеймин, үйдү дагы бербеймин, сен саткан адамдарды мага алып кел, мен сүйлөшөм деди. Жалгыз бой эне үй алганына сүйүнүп, башында документтерине деле анчейин көңүл бөлгөн эмес. Кала берсе шылуун риэлтер ага сиздин майыптыгыңызды көрүп туруп кантип алдамак элем деп ишенимине кирген. Адистер шылуундардын тузагына түшүп калбоо үчүн жогору эле дегенде алардын документин текшерип, акчаны күбөлөрдүн катышуусу менен берсе болмок дейт. Юридик ал документи болуп, ошол квартиранын приватташтырылган келишими болушу мүмкүн, мурастык укук болушу мүмкүн, типтүү договорлор болушу мүмкүн. Сатып алардын алдында сөзсүз түрдө ушул документтерди караганга аракет кылыш керек. Анан экинчи жагы, сөзсүз сатылып жаткан үй текшерилиши зарыл. Ошол квартира же болбосо турак жай аресте турабы, тыюу салынганбы, органдар тарабынан салынганбы, же ал күрөө келишимин алып залогдо турабы, мына ошол жагына сөзсүз түрдө болушу керек. Риэлтер болсо анда сөзсүз алардын юридик ал документин текшериш керек. Ошол катуудан өткөнбү, ошол ишти аткарганга алардын бир укугу барбы жокпу, ушул жагына караш керек сөзсүз түрдө. Ну анан бүгүнкү күндө эми өттү эле мындай ортомчунун деле кереги
жокту айтар элем мен. Себебинде алып жаткан өздөрү болсо, үйдү барып өздөрү көрүшү зарыл. Канчага деп өздөрү сурап баалашы керек ал үйдү. Бул баягы сатып алуучу менен саткан адамдын ортосунда келишим болгондугуна байланыштуу, ортомчунун да бул жерде кереги жок. Үч баласы менен кыштын күнү эшикте калгысы келбеген эне буга чейин Ош облустук шаардык сотуна кайрылган. Бирок колунда эч кандай документ болбогон соң соттун чечими аны үйдөн чыгып кетүүгө милдеттендирген. Карайылган майпене кагазга эмес, адамдын көзүнө, сөзүнө ишенип жардам берүүчүлөрдү чыдамсыздык менен күтөт. Жылдыз Капарова, Мирлан Урмонов, жаңылыктар. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиевти кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысына саламаттыкты сактоо системасындагы реформанын жүрүшү, жарандардын саламаттыгын чындоо боюнча кызмат көрсөтүүлөрдү кеңейтүү иши, ошондой эле жугуштуу ооруларды алдын алуу чаралары туурасында маалымат берилди. Саламаттыкты сактоо секторундагы реформаларды улантуунун маанисин белгилөө менен өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бул системадагы коррупция менен күрөшүү чараларын күчөтүү зарылдыгына министрдин көңүлүн бурду. Мамлекет башчысынын сөзү боюнча жүрүп жаткан реформалар калкка медициналык кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын арттырууга жана коррупцияны жоюуга багытталууга тийиш. Андан тышкары министр 2017 жылы 16 январда дача суу конушунда болгон жүк ташуучу учактын кулашынын кесепетинен курман болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жабыр тарткандарды дарылоо, ден соолугун калыбына келтирүү боюнча жардамдар туурасында өлкө башчысына айтып берди. Талантбек Батыралиев өлкөдө ири медициналык мекемелердин курулушун, ошондой эле саламаттыкты сактоо чөйрөсүндө долбоорлорду ишке ашырууда чет жердик өнөктөр менен кызматташуунун алдыдагы пландары туурасында баяндады. Бүгүн Жогорку Кеңештин жаңы депутаты Айнура Осмонова парламентте ант берди. КСДП саясий партиясынын тизмеси боюнча депутат болгон Осмонова ант берип, өзүнүн депутаттык ыйгарым укуктарын аткарууга киришти. Ал өз каалоосу менен депутаттык ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурдат токтотуп, түндүк электр ишканасына директор болгон Искендер Кадыркуловдун ордуна келди. Жогорку Кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков жалпы депутаттардын атынан Айнура Осмонованы салтанаттуу ант бериши менен куттуктап, анын ишинде ийгиликтерди каалады. Кыргыз мамлекетинин эгемендигин Жогорку Кеңеш депутаты Рыскелди Момбеков Ички иштер министрлигинде соттолбогондугу туурасында аныктама алуу үчүн жарандар төлөгөн акчанын жалпы суммасы кемитилип көрсөтүлгөн деп эсептейт. Бирок жыйынга катышкан Ички иштер министрдин орун басары Курсан Асанов бул төлөмдөр банк аркылуу кеткендиктен милиция кызматкерлеринин чөнтөгүнө түшпөстүгүн, балким депутаттарга берилген маалымат туура эмес болушу ыктымалдыгын айтты. Бүгүн парламентте ишке орношкон жарандардын соттуулугун аныктоо жүрүмүн кайрадан ыратташтыруу, административдик жол жоболорду кыскартууга жана жөнөкөйлөтүүгө багытталган соттуулук жөнүндө маалымат маселелери боюнча мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү туурасында мыйзам долбоору каралып, анын концепциясы добуш берүүгө жөнөтүлдү. Түшкөн акчанын көлөмү 10,940,000 сом болуптур, туурабы? Анан ошо канча сом тариф кандай сиздерде? Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, эгер де 10 күн ичинде ала турган болсо, биз акысыз болот. Эгер де ушул справканы, бая маалыматты 3 күндүн ичинде ала турган болсо, 180 сом, ал эми 1 күндүн ичинде ала турган болсо, 230 сом. Жок, сиздики маалыматыңыз туура эмес, биякта монитордо 3 сутканын ичинде 170 сом, 1 сутканын ичинде 220 сом дейт. А 10 сомду ким кошуп атат? Мына менин колумда дагы справка турат да, ошондой эле мен билбейм. Даштанбек Кашович, сиз карасаңыз да, негиздеме маалыматты сиз жазып атасыз да. Тура, тура. 170 сом, анан 220 сом дейт. 10 сомду ким кошуп алган? Жок, бул жерде мындай да, банковский комиссия бар. Себеби төлөгөндө булар айтып атышат өзүнүн тарифти, а мен 10 сомду каяктан кошуп аткан, бул банк алат ушу. Эркин экономикалык аймактын негизги милдети чет өлкөлүк инвестицияларды тартуу жана өлкөнүн экспорттук мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү болуп эсептелинет. Бүгүн Бишкек эркин экономикалык аймагынын ишмердүүлүгү маселеси боюнча жумушчу кеңешме өттү. Кеңешмеде өлкөнүн эркин экономикалык аймактарындагы, анын ичинде Евразиялык экономикалык биримдикке интеграциялануу алкагындагы бажы жана салык режимдерин пайдалануу маселелери талкууга алынды.
Өкмөт башчы белгилегендей, өлкө аймактарындагы эркин экономикалык аймактары дирекция жетекчиликтери жергиликтүү өз алдында башкаруу органдары менен тыгыз байланышта аймактагы субъектлердин санын жогорулатуу жана инфраструктураны жакшыртуу боюнча натыйжалуу иш алып баруусу зарыл. Сырттан кирген сырьёго пошлина бар 4%, а готовый продукция пошлина жок экен. Мына ошонун эсе менен, биз азыр конкуренттик болуп айтабыз. Анан чыкканда 5%, жалпы 9% деп атышат да. 9% азыр салыктуу ошонун конкуренттик болуп айтат. Муну караш керек. Биз буга оперативдүү реакция кылбасак, иштеп аткан өндүрүштү токтотуп алабыз. Аракет кылып иштесеңер, бул болот кылсаңар. Просто силер мындай аракет кылбай атасыңар да. Мына байланыш кыла бардым мен. Министрлик экономика мына канча инвесторлор керек силерге, туурабы? Ишинде жөнөтүлө сезер мен иштегиле. Шаар мэри Айтмамат Кадырбаев кече Амир Тимур аймактык кеңешинин тургундары менен жолугушту. Адаттагыдай эле элдин көйгөйүн жеринен угуп чечүүнү жана өткөн жылда жасаган иштердин жыйынтыгын элге айтып берди. Аймактын жашоочулары бул ирет мэрге кандай маселелер менен кайрылышты жана алар кандай чечилет кийинки тасмада кененирээк айтылат. Жыйында алгач эле күздөгү жолугушууда протоколдук негизде кабыл алынган тапшырмалардын отчёту берилди. Негизинен көпчүлүгү аткарылган. Султановдун жана экинчи топтомой Кудайбердиевтердин 2006 жылда жер тилкесин алуу үчүн тапшырган иш кагаздарын карап чыгып, мыйзам чегинде иш алып барсын жана арыз ээлерине маалымат берилсин деген тапшырма болгон. Жолугушуунун башталышында эле тротуарга курулган мыйзамсыз курулуштар соода сатык иштери адамдарга тоскоолдук жаратып жатканын катка жазышты. Шаар мэри бул маселе эң көйгөйлүү проблема экендигин белгилеп, жакын арада мыйзамсыз курулуштар алынаарын айтты. Эң көйгөйлүү маселелердин бири шаарыбызда жакында ушундай темп менен кете турган болсо, жөө машина жүргөнгө эмес, ошо жөө жүрүүчүлөрдө дагы по-моему жол албай калышы мүмкүн. Буну кечээки аппараттык кеңешмеде мэрияда бул маселе көтөрүлдү, атайын комиссия түзүлдү, бир айлык мөөнөт берилди. Бир айлык мөөнөттүн ичинде такталып, ошол мыйзамсыз коюлган соода түйүндөрү, тротуарда жайгашкан соода түйүндөрү негизинен мыйзамсыз болсо ошолордун бүт баарына чара көрүлөт. Андан соң номер 16 үйдүн тургуну Алимов Сухбат аттуу жаран эки балалуу турмуш шарты оор үй бүлө экендигин айтып, мэрден жардам сурады. Кадырбаев аз камсыз болгон үй бүлөлөргө эч качан жардамын аябаган. Бирок акыйкаттуулугу үчүн тийиштүү комиссиянын корутундусу менен гана жардам берилерин айтты. Мен бул боюнча мындай деп айтайын, бизде атайын мэрияда комиссия бар. Колунда жок аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ошол мэрияга келип, ошол комиссияга кайрылыңыздар, тактап чыгат комиссия. Если комиссия действительно колунда жок экен, турмуш шарты оор экен деген тыянакты бере турган болсо, сөзсүз түрдө биз аны социалдык камсыздоо мекемеси, ишканасы аркылуу биз көзөмөлгө алабыз, жардамдар көрсөтүлөт. Мынаны протокольно оформить этип, жана протокол барбы жазып атабыз, берип койсоңуздар мынаны. Амир Тимур аймактык кеңешинде жылдага салыштырмалуу коомдук маселелер аз. Келген каттардын көпчүлүгү жеке ишканага же адамдарга багытталып жатты. Декабрда болуп өткөн референдум боюнча дейт. Давайте ушуну келип мага кайрылыңыздарчы, мен жеринде териштирип берейин. Буга акча каражат бөлүнгөн. Аймактын жашоочуларынын айрымдары үйдүн ичине суу киргизип берүүсүн да сурады. Суу канал ишканасынын жетекчисинин орун басары ар бир үйгө суу киргизүү мүмкүн эместигин эскертти. Мамажанова Надирада экен, 105-чи көчө 64-чү үй. Ушул эле суроо келип, үйгө суу киргизип бериш боюнча уруксатка жардам бериңиздер. Вообще Горгор каналдан ким бар бул жерде? Сиз айттыңыз, бул жерде суубуз бар, жерге колонка коюлган, ар бир үйгө келсе суу жетпей калат. Ошол үчүн ушул колонка менен ичип турганыңызга түшүнүшүңдө. Суу берилбейт, анда башка баардык нерсе жетпейт. Тургундар ар бир мектепке кошумча спорт зал, ашкана куруп берүүсүн да көтөрүштү. Айтмамат Кадырбаев калаадагы көйгөйдүн баарын бир жылда чечүүгө шаар бюджетинде мүмкүнчүлүк жок экендигине токтолду. Кудай берсе жаңы 630 орундуу мектептин курулушун баштадык.
бүгінгі күнде қатылғандары қазір отыр. Өзіңізді білесіздер, бұл жерде шығып 15 мінден ашып мектеп оқушысы болса, екі типі ой мектеп, алты кәрлік ой мектеп. Негізінен шағыр, ұшу жерде жайғашқандар шағырдың бол болуына алып оқуатшы. Бір нече деген қышында, кечекіде жол ұшыларда мәселе ой отырып, шо автобус бөліп берілді. Бардығын бөліп жазап берейінде отырып, бірақ бүгінгі күнде шағырда андай мүмкіншілік жоқ. Бір нече деген шо, айылдарымыз бар, мектеп жоқ, балабақша жоқ, жаңа жолды айтпадым, жолдары жоқ, таза сусы жоқ, электричество жоқ, ұшында айылдар бар. Еме бардығын ұшыл ақша қаражатына байланысты болғандықтан бір мезгілде чечкіміз келіп отырып, бірақ Жиында шаардыктар Өзбекстандан келин алып, кыргыз паспортун ала албай жүрүшкөнүндө айтып даттанышты. Кадырбаев ушуга окшош көйгөйү бар жарандарды жеке кабылдамасына чакырып, жардам берерин убадалады. Келинин Өзбекстандык деп, кыргыз паспортун алсак болобу дейт. Турмушка бул жака чыккандан кийин сөзсүз түрдө кыргыз паспортун алсак болот. Ал үчүн паспорт столб жоғы кетіруіндегі. Мұндай қылсаңыздар Тұрсынай Бабажанына бар ба? Орып қалып тұр. Екінші күні, бүгін как раз менің қабылдамам болды. Емке екінші күні шу келсеңіздер, мен сіздерге юридикалық жақтан мұндай бір консультацияларды бердіріп, түшіндіріп, неме ол қойын, документ топ-топ, қайсы жаққа қайырлатылған жерлерін мен анықтап берейін. Сөйлестік бұл? Башқа жолығушыларға салыштырмалы бұл рет қат түрінде разылық білдіргендер көп болды. 106, 154, 135, 156-шы көшелерді үлкен. Менің ішіме еңіліп қалып, рахматтарын айтышып атшы. Жолығушуунун соңунда аймактын аксакалдары мэр жананын командасына ээгелик каалап ыраазычылыктарын билдиришти. Ал эми жеке кайрылууну каалагандар менен шаар мэри адаттагыдай эле сыртта сүйлөштү. Мэрибиз азыр келип иштегенге мына 3-жыл кетипти. Мэр келгенден бери Амир Темир аймактык кеңешинде жасалбай келген иштер жасалып жатат. Мисалы поликлиника курулду, мектеп курулуп жатат. Жаңы мектеп бүтсө биздин балдардын да билим сапаты жогорулайт деп сүйүнүп жатабыз. Биз Амир Темир аймактык кеңешинин тургундары мэрге аябай ыраазыбыз. Жаңы мектеп курулушу башталды. Бирок очень глубокую благодарность. Мэр келгенден бери шаар жакшы жака өзгөрдү. Мына көпүрөлөр, мектептер курулуп жатат. Биз кандай проблема менен кайрылсак дагы дароо чечип берип жатат. Биз мэрге ыраазычылык билдиребиз. Говорят, на спане сразу строилось. У нас проблемы были, будут в дальнейшем, но вопрос решается постепенно. Фероза Ашымбаева, Мунарбек Бектемир уулу, жаңылыктар. Быйыл 2017 жылға қарата Ош шаарында бюджет 830 миллион сомдун тегерегинде болору күтүлүүдө. Бул өткөн жылга салыштырмалуу бир топас. Буга себеп киреше салыгынын алынып салынгандыгы дешет депутаттар. Мындан улам Ош шаардык кеңешинин депутаттары жана шаардык ишканалардын жетекчилери кирешени арттыруу боюнча жыйын курду. Анда ар бир ишканаларга шаардык казынаны толтуруу боюнча тапшырмалар берилген жана иштин жүрүшүнө Ош шаардык кеңешинин депутаттары көзөмөл кыла турган болду. Салык кирешелери боюнча кечеги 7 февралда коюлган маселебиз толугу менен бүткөн жок. Биз аларга бүгүн даярданып келүү боюнча, бюджетти дагы толуктоо боюнча өзүбүздүн сунуштарыбызды бердик. Кудай буюрса бүгүн саат 3-кө деп сүйлөшкөнбүз. Алар 3-кө келсе, 3-тен кийин карап туруп, биз силерге толук маалымат беребиз. Азыр 8 февраль ошол кече эле ушу бюджет маселеси боюнча, киреше маселелери боюнча бүгүн салык эмес кирешелерди карайбыз. Мэрияга караштуу. Өкмөткө караштуу монополияны жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин Чүй облустук бөлүмү бүгүн Сокулук районунун аймагында жайгашкан соода жайларына мониторинг жасашты. Аталган агенттиктин өкүлдөрү сатылып жаткан товарлардын мөөнөтүн, сапатын жана мамлекеттик тарабынан коюлган шарттарды ишке ашырууну талап кылышууда. Убагы өтүп кеткен товарларды тизилип турган жерден алып сатылып жаткан азык-түлүктөрдүн баасын кассадагы эсептегич менен салыштырып көрүштү. Кайсы азыктарды абайлап колдонуу керек экендигин кабарчыбыз айтып берет.
Чүй облыстық монополияны жөнгө салуу агенттигинин текшерүүсү Новопавловка айылында жайгашкан боорсоқ маркетинен башталды. Алгач эле комиссиянын көңүлү суусундуктарга болуп жаткан арзандатууларга бурулду. Тартип боюнча маркеттин жетекчилиги арзандатуунун мөөнөтүн так көрсөтүүсү шарт эле. Просто у нас акции бывают на один, то есть они могут дать только на один какой-то, допустим, на гранат. А остальное все без акций. Ну, тогда, или на что-то еще. Должно быть указано, чтобы потребитель видел, да, с какой даты. Срок годности 05 закончился. Сегодня 8 число. Три дня прошло. В связи с чем были сняты с витрины. Сейчас посчитаем, сколько количества нашли мы. Раз, два, три, четыре. Дагы бир кемчилик Банаква суусундугунан табылды. Аталган суусундуктун сактоо мөөнөтү убагынан өтүп кеткен. Дүкөндүн жетекчилиги түзүлүп турган суусундукту бат эле түшүрүп салышты. Андан соң товарда жазылган баа менен кассада тиркелген бааны салыштырып көрүштү. Өткүзөсүңөр бияка чыгарасың. Сравнивать будем дальше готовить. Давай. Чипсы 43,83. Два грамма. Сатылган товардын көлөмүнө да сөзсүз көзөмөл болуусу шарт. Себеби таразадан алдоо менен береке таппайсың. Эл сүйүп жеп жаткан айрым колбасалардын да сактоо мөөнөтү өтүп кеткенин оңой эле байкап койсо болот. Вот сюда же можно же бумага просто вот такой. Она, понимаете, когда здесь стоит, она стирает и этим неудобно кассирам пробивать. Жалпысынан алганда тартип бузуулар аз болду. Эң негизгиси сатылып жаткан товарлардын белгилери туура болуусу керек. Андан сырткары монополияны жөнгө салуу агенттигинин өкүлдөрү айрым товарлардын курамы кыргыз тилинде жана орусчада болуусу аталган маркеттин жетекчилигин эскертишти. Мөөнөт өтүп кеткен товарлар кездешти. Ценниктердеги жана кассадагы баалар боюнча айырма табылган жок. Бул табылган майда дагы ушуга окшогон кыргыз тилинде товар жөнүндө маалымат көргөзүлбөгөн учурларда кездешти. Андан кийин Сокулук айылында жайгашкан Глобус маркетине бардык. Биздин чыгармачыл топтун суранычы менен бардык документтер, лицензиялар, тастыктоочу сертификаттар ордунда экенине күбө болдук. Аталган маркеттин директорунун айтымында баалар базардыкындай эле, кээде арзандатуулар да болот. Кошуна жайгашкан базардын соодагерлери арзандатуу болгону сатып алышып, базарда кымбатыраак сатышаарын айтат. Пенсионерлер мисалы үчүн, пенсионерлер спокойно, бизде андай пенсионерлер аябай көп. Көбүнчө эртең менен келишет дагы. Именно бул акциондун товарларга социально значимый товар, мисалы үчүн рис, сахар, масло, май. Ошол нерселерге бизде постоянно акция болуп турат. Сорок өткөн товарды кетиребиз артты көздө базарат. Кетип калган товар, мисалы үчүн кээ бир пассажирлер бар, на условии того, что биз аларга базарды кетирбейбиз, биз уже магазин ичинен эле өзү эле утилизация кылып туруп, акциясы эле таң ыргытабыз. Боорсок маркетине салыштырмалуу бул соода түйүнүндө арзандатуу тууралуу бардык шарттар жана тартиптер сакталган. Азык түлүктүн курамы кыргыз тилинде болбогонун комиссия бул маркеттен да байкап эскертүү беришти. Ал эми кардарлар базардан эмес ушул сыяктуу дүкөндөрдөн соода кылган ыңгайлуу экенин белгилешет. Молочный эмелердин баары күнүгө жаңы келип турат, а базарда тургандардын баары жолдун бою болуп, чаг элдин көйгөсү мына ушул жака ооп атат. По цене нормальные цены, очень вежливо девочки обслуживают. Базар. Вы были на базаре? Вы видели, что там? Вопросов больше нет. 5 сом кайрыма да, 5-6 сом кайрыма. Тилек Жумабековна товарлар кымбат болгонуна карабай дайыма маркеттерден соода кылат. Бир нерсени сатып алып жатканда өзгөчө сүт, эт азыктарынын мөөнөтүн жана сапатына дыкат, көңүл бурат. Андай болгон эмес, бир жолу гана болгон козу карын алгам да. Ошо козу карынын гана кичине начар чыккан, кичине плесень болупчу. А так бул продукциялар постоянно мен өзүм көңүл буруп, өзүм срок годности карап түшүнтүп алам да. Текшерүүнүн жыйынтыгында комиссия бир катар эскертүүлөрдү беришти. Айтылган эскертүүлөр аткарылбаса административдик айып салынат. Бирок Орусияга салыштырмалуу биздин салыктар аябай эле аз экендигин аталган агенттиктин өкүлдөрү билдиришти. 10 000, 15 000 сомду төлөп коюп кайра эле мыйзам бузуп жаткандар четтен саналат. Ал эми мындай текшерүүлөр эки айда бир жолу жүргүзүлүп турат. Кыргызстандын түштүк аймагындагы медреседе билим алган жаштар кошумча кесиптик окуу курстарына катышат. Долбоордун негиздөөчүсү жана каржылоочусу АКШнын Кыргызстандагы элчилиги.
Дин багытындагы билим алган медреседеги жаштарга кесиптик билим берүүгө Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы уруксаат берип, долбоор эки өлкө аралык өнөктөштүктө ишке ашмакчы. Максат медресе окуучуларын ар тараптуу кесиптерге үйрөтүү жана жеке инсандык өнүгүү мүмкүнчүлүктөрүн сунушту. Бул долбоор өлкөнүн түштүк аймагында 2 жылга пландалган. Бул аралыкта аймактагы билим берүүгө мыкты делген 6 медресе тандалат. Аларга тийиштүү жабдыктарды демөөрчүлөр бекер алып берип, кесиптик окутуу дагы акысыз жүргүзүлөт. Маалыматтарга караганда 6 медресеге 2 жылда 200 миң доллар акча каражаты бөлүнмөкчү. Тараптар менен кызматташууга биз даярбыз. Максатыбыз эмне дегенде, мына ошол алган жоопкерчиликти толук өтөө. Натыйжасында ошол балдарыбыз эртеңки күнү бир кесипке ээ болуп, коомдон ордун таап, адалдан рыскы жеп, балдарындагы, өзүн дагы, өзүнүн жакындарындагы эмне көз каранды кылбастан туура багытта эмне алып баруу болуп саналат. Алдыда аба ырайы туурасындагы маалымат кечиңиздер. Бүгүн улансын, саламатта.